Базар жылдырабы? Толук жылдырыш керек. Наны барыш керек ал жерге, продуктасы барыш керек, майы барыш керек, кийим кечеси барыш керек. Ошондо гана адамдар барат да. Тез шашта арабада алып жүрүп сатат элем. Ошого эми бир минта шыпырга түшүрөм деп келгем элем, азыр место анык эмес экен. Ошого кайтып атам. Мага да ошол жакшы. Бияк али капитан бүтпөптүр. Күн ысык, неме жок, навес жок. Шарт жок да, место анык болгон жок. Эми башым катты, эми кайта место алып сатам деп айран болуп кетип атам. Кайттым энди. Тештеште жакшы иштейт элек. 2015тен бери иштейт элек. Эми бияка келип, эми аралган иш жок, эми мынакка машина кирип чыгып атат, бизге иш жок эми. Короче, айланып кетти да, эмне болсун бизге. Эми 5 балам бар, 5 балам ачка калды. Бизге адамды киргизбей атат, жолдорго шагалдар тосуп салды. Мисалы, болбой турган эле, мына стройка болбой турган жерлер келип тосуп салды местолоргочу. Ошо боло турган жерди казсын, бизге элдер киргизип берсе, биз кичинеден тирилигибизди кыла беребиз да. Мага бул жак тескери экен, чынын айтсамчы. Эми биз бул жака келбейбиз, ошол жакын жакта кайсыл жер бизге ыңгайлуу болсо, ошол жерден алабыз да эми. Бул жак алыстык кылат экен бизгечи. А кандай маршрутка келиштин деле билбейбиз бул жака. Азыр биз такси менен келдик. Мурда мындай пробка жок болчу. Авторынокко келген суббота воскресенье күндөрү пробка болчу эле. Азыр күнүгө ушундай пробка болуп калат экен эми базар бияка келсе. Биздин айылдын жашоочулары үчүн өтө ыңгайсыздык болуп атат. Мына карасаңар, бүт эле пробка болуп кетти жолдор. Биякта же стоянкасы жок базардын. Каалайбызбы, каалай чоңоюш керек, шаар өнүгүш керек. Ошон үчүн биз борбордук базарларды шаардан сыртка чыгарышыбыз керек. Ал жерде машина базар сыяктуу пробка болбойт. Машина базарда элестетсеңиз, күнүнө 3000, 4000 машина базарда болот да, суббота базар күндөрүчү. Биз азыр эми негизинен биз мисалы үчүн чыгыш базар жана батыш базар деп уруу маселеси бар.